Менин артымда 300го жакын жаш жокер турат. Жазгы чакырууга келген эр жигиттер республика же облус боюнча бөлүнүп мекенге кызмат өтөйт. Учурда ант берүү аземи болууда. Кызмат кылууга салтанаттуу түрдө ант берем. Өз күчүмдө эгер де керек болсо өмүрүн даярдап ант берем. Ата мекенге кызмат кылам. Аскердик ант жоокерди өз милдеттерин так аткарып, мекен үчүн кызмат кылууга, ишенип берилген курал-жарактарга жана аскердик буюмдарга аяр мамиле жасап, жолдошторуна жардам берүүгө жана баалоого милдеттендирет. Дал ушундай жоопкерчиликти мойнуна алып, белгиленген убакыт ичинде ата мекенди коргоого бет алгандардын катарын Сайдулла Мамадсабыров толуктайт. Ал жаш кезинен мекенди коргоп келүүн окуялданып, аскердик милдетин аткарууну максат койгондордун бири. Ова кичинекенимден армияга барам деп, ата мекенге кызмат кылам деп ниет кылып кыялданып жүргөн болчумун, ошол кыялыма азыр жетип отурам. Бул биздин парзыбыз, ар бир атуу ата мекенге кызмат кылууга милдеттүү. Уулун аскерге узаткан ата-энелер бир жагынан кубанууданы көзүнө жаш алып жатса, экинчи жагынан толкундануу тулку боюн каптап турган чагы. Мындай сезимдер болуп жатканын жаш жоокердин апасы да жашырган жок. Уулуна татыктуу тарбия берген эне эл жерине кызмат өтөгөн, калктын керегине жараган мыкты жоокер болуп кайтып келишин тилеп отурат. Мен балам 9-апрель күнү аскер кызматына кетти эле, буйруса бүгүн мына ант берип атат кыргыз элине. Коркпой келе берсин дейм баларга айтарым. Азыр мен ушундай толкунданып сүйүнүп отурабыз, сүйүнүп турган кезибиз. Балам Куда кааласа мекенге ак кызмат кылат деп ишенемин. Ал эми Алтынай Заировадагы небереси өз каалоосу менен аскерге барууну каалап, Орусиядан келгенин билдирет. Бул алардын үй-бүлөсү үчүн сыймык. Мамлекет ыңгайлуу шарт түзүп, жоокерлерди камкордукка алып, алардын ден соолугуна кам көрсө, өз демилгеси менен мекен чегине аттанган уулдардын катары көп боло тургандыгын кошумчалады. Өзү жөнөтүп алам. Барам, мен барам Москвада эле балам ушу убакка чейин. Москвадан келди, мен барам. Кызмат кылам. Мага баягы альтернатива сатып бербеңиз деди. Бул арада 36-806 аскер бөлүгүнүн командири учурда жоокерлерге шарттар мурдагы жылдарга салыштырмалуу жакшы жака өзгөргөнүн айтат. Белгилесек, армиядан жүз берген терс окуялардан улам кызмат өтөөдөн баш тарткандар да жок эмес. Жигиттик милдетин аткарбагандарга жана качып кеткендерге карата кылмыш жаза кодексинде атайын жазалар каралган. Бирок акыркы жылдары бул катарга кошулуп, аскерге кызмат өтөөнү каалагандардын саны бир кыйла көбөйгөн. Армияга келип туруп качкандарга бул мыйзам чегинде жоопко тартылат. Мына биздин аскер бөлүктөн азыркы убакта балдар качышкан, бирок военный прокуратура же аскер прокуратура жагынан бөгөт коюлуп, алар азыркы убакта камакта отурушат. Соттун негизинде 1 айдан 6 айга чейин мыйзам чегинде булар штрафбат дисциплинарный батальондо отуруп туруп, андан кийин келип туруп кызматын улантат. Ошондо 1 жылдык мөөнөт дагы узарат да 6 ай. Аскердик антка келтирүүгө чейин 1 айдын ичинде жаш жоокерлер жалпы аскердик даярдыктан өтүшүп, аскердик кызматка зарыл болгон билимди жана саптык, дене тарбия, ок атуунун ыкмаларын жана жалпы аскердик уставтардын беренелерин, аскер кызматынын коопсуздугунун негиздерин үйрөнүшөт. Мыйзамдын негизинде 18 жаштан жогору болгон атуулдар кыргыз армиясына келип кызмат өтөсү милдет болуп саналат. Белгиле кетсек, өлкөдө мамлекеттик кызматка барган мырзалардан аскердик күбөлүк милдеттүү талап кылынат. Айганыш Туратбек кызы, Эламан Акбаев, Ош ТВ.